Салам, достор, силер менин каналымдасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге ушундай сайттан акча табууну көрсөтөм. Бул сайтка ссылканы описание алып кирсеңер болот. Ошол аркылуу киргенден кийин регистрациядан өтүү керек. Регистрациядан өтүү үчүн бул жерден электронная почта жана пароль гана керектелет. Эң үстүңкү сапка электронная почта жазасыңар жана алдыңкы төрт сапка окшош пароль жазышыңар керек. Эң астыңкы сапка болсо описаниядагы ссылка аркылуу берсеңер, өзү эле код туруп калат. Аны өзгөртпөстөн регистрациядан өтө берсеңер болот. Ушундай жол аркылуу регистрациядан өтөсүңөр дагы, өзүңөрдүн аккаунтуңарга киресиңер жана бул жерден VIP 1ди сатып алуу үчүн 12 доллар салууңар керек. Аны «Доходы» деген жерди басып карасак болот. VIP 1дин баасы 12 доллардан өйдө турат. Күнүнө балансыңардагы акчанын 25 процентин тапсаңар болот. Мындайча айтканда, төрттөн бир бөлүгүн тапсаңар болот. VIP 2нин баасы 40 доллардан өйдө турат. Күнүнө балансыңардагы акчанын 33 процентин тапсаңар болот. VIP 3түн баасы 120 доллардан өйдө турат. Күнүнө балансыңардагы акчанын 34 процентин тапсаңар болот. Ушундай сыяктуу VIP терди сатып алуу үчүн бул жерден биринчи орунда акча толуктап алуу керек. Ал үчүн «Дом» деген жерди басабыз дагы, «Перезарядка» деген биринчи кнопканы басабыз жана бул жерден TRC20 USDT деген биринчи сапта турган кнопканы басып алабыз жана ушул жердеги адрести копировать кылып алып, ушул адреске USDT криптовалютасы аркылуу 12 доллар которушубуз керек, VIP 1ди ала турган болсок. Жана 12 USDTны которгондон кийин бул жерге кирип, «Пополнение завершено» деген кнопканы басабыз жана бул жерден текшеришет дагы, эгерде акчаны туура салган болсоңор, балансыңарга акчаны салып коюшат. Андан кийин VIP 1ди сатып алуу үчүн «Доходы» деген жерди басып эле, бул жерден «Нажмите, чтобы разблокировать» деген жашыл кнопка турат, ошону басып VIP 1ди сатып аласыңар. Андан кийин заданиясын аткаруу үчүн ушул жерден эле өйдөнү көздөй жылдырсак, могул жерде биткоин деген монета турат, ушуну басабыз жана көргөнүңөрдөй процесс башталат. Азыр күнүнө канча акча таба турганыбызды көрөбүз. Көргөнүңөрдөй, күнүнө 3 доллардан тапсак болот. Эми бул жерде андан сырткары реферальный программа дагы иштейт. «Дом» деген жерди басып, анан ошол жерден «Пригласить друзей» деген кнопканы бассаңар, өзүңөрдүн реферальный ссылкаңарды алсаңар болот. Ушул ссылканы башка адамдарга жөнөтүү менен өзүңөргө рефералдарды топтойсуңар жана ал рефералдарыңар акча салса, ошондон силерге үч уровеньдик бонус төлөп берет. Биринчи уровеньге 10%, экинчи уровеньге 2% жана үчүнчү уровеньге 1%. Эми болсо мен бул сайттан акчаны чыгарууну көрсөтө кетейин. Мен Траст кошелегуна чыгарып көрсөтөм. Ал үчүн биринчиден Траст кошелегуна кирип, USDT криптовалютасынын адресин копировать кылып алышыбыз керек. Получить, копировать. Эми артка ушул сайтка киребиз дагы, кайра «Дом» деген жерди басып, бул жерден «Отзывать» деген кнопканы басабыз. Эң үстүнө канча акча чыгара турган болсок, ошону жазабыз, ортоңкусуна адрести жазабыз, эң астына паролду жазып туруп, «Подтверждать» деген жашыл кнопканы басабыз. Көргөнүңөрдөй, акча чыгарылды. «Сумма для обработки» деген жерде 3 USDT деп жазылып калды. Эми болсо мен Траст кошелегуна кирип, акчанын түшкөнүн көрсөтө кетейин. Азыркы убакта балансымда, көргөнүңөрдөй, 40,2 доллар турат. Балансым 43,2 доллар болуп калды. Мына, достор, силер да ушундай сайттан акча тапсаңар болот. Кимде кимге кызыктуу болсо, описаниядагы ссылка аркылуу кирип иштеп алсаңыздар болот.